Мисалы баланы канчалык үйдө аде бакылыкка тарбиялабы, сыртка чыкканда коом деген бар. Коом өзүн тартып кетет. Ошон үчүн айтат да, сен дейт, бирөөнүн баласын аңдыган туура эмес. Биз бирөөлөрдүн балдарын аңдып, анан сугаллак экен, адепсиз экен, сөгүнөт экен дейбиз го, ошол туура эмес. Ал акысына киргенди кыйбат кылгандык менен барабар. Аңдысаң өзүңдүн балаңды аңды. Мисалы жараткан өзүнүн жараткан кулун бизди аңдып турат. Кайерде эмне деп койду, эмне деди, эмне деп сөз сүйлөдү, буту каяка басты, колу эмнени кармады, тилин туура пайдаланды, көзү эмнени көрүп койду, аңдып турат да. Ошол сыяктуу эң кымбат адам ким бизге? Бизде эң кымбат адам бул биздин балдарыбыз. Эми албетте Пайгамбар алейхиссалам ата энебиз, андан кийин балдарыбыз да, туурабы? Ошол балдарыбызды аңдып турушубуз керек да. Анткени мына биз үйдө канчалык таалим тарбия бербейли, сыртка чыкканда сөккөндөргө кошулабы, рекеттерге кошулабы, уурларга кошулабы, алдамчыларга кошулабы, ошонун баардыгы жүрүп келе турган нерсе. Чөйрө деген сенин сурап отурбайт, өзүнө тартып кете турган сыпаты бар да. Сорма бар го, сормого бутун кирсе тартып кетет. Ошол сыяктуу эле нерсе. Мисалы эшикте жамгыр жаап атса, ылай көчөдөн келсең, бут кийимиң ылай болбой калбайт да. Ошол сыяктуу эле жалгаңчылар менен жүрсө балаң жалгаңчылык сөзсүз жугат. Сен өзүңдү ойлобо деп айтат да, мисалы мен жамандар менен жүрө берип жакшы ойдон кала берем деп ойлобо. Анткени адамдын сыпаты адамга өтөт. Керек болсо аялдардын сыпаты эркектерге өтүп калды азыр. Мурда элестетип көрсөң тарын чакты эркектерде болгон эмес да, азыр тарын чак боло баштадык. Эмнеге? Анткени аялдар менен көп жүрүп атабыз да. Биздин аталарыбыз ат минип алып, элдин четинде, жоонун бетинде кере жортулууга чыккан, кедемергечиликке чыккан. Ошентип мындай аялдар менен көп аралашкан эмес да, бул заманда аралашып жүрүп аялдардын тарын чактыгы бизге жукту бул бир, сөз ташымай жукту бул эки, анан баягы атаан ташымай жукту бул үч. Ошон үчүн жакшы чөйрө таап бериш керек балдарга, ушул аялга көңүл бөлүш керек да. Анан ким менен жүрөт, ким менен дос болуп атат, ошол эле мезгилде өзүбүз деле чөйрөгө маани берели. Баягы биз адамдардын көңүлү деп жүрүп, көп бир балеге кабылабыз да. Кээде досторубуз бар, шайтандан да жаман достор болот кедеч. Сен ибадатыңды кылып чык, мен сени бир жака алып калам, сабына алып барам, анан ичип келебиз, оңго солго басып келебиз деп. Ошон үчүн бул чөйрөнү тандай билиш, бул өзүңдүн жоопкерчилигиң деген нерсе. Анткени сенде акыл бар, сенде тандоо бар, бул бир. Экинчиси, балдарын кичинекей мезгилде аларга тандап бериш чөйрөнү. Ошону көзөмөлдөш, аңдыш, бул сенин милдетиң.